Это очень важно сейчас. Журналисттер менен блогерлердин медиа сабаттуулугун жогорулатууну көздөгөн Евразия медиа мектеби Кыргызстанда өз ишин баштады. Эми журналистиканы ийне жибине чейин талдаган эксперттер жалган маалыматты айырмалай билүү, жасалма интеллекттин мүмкүнчүлүктөрү сыяктуу усулдары менен бөлүшөт. Анткени дүйнөдөгү соңку чакырыктарга туруштук берүүдө медианын дагы орду эбегейсиз. Этот проект будет включать в себя различные медиасферы. Бул долбоор өзүнө бир гана басма жмыкаларды камтыбастан, телерадио жана санариптик журналистиканы камтыйт. Ошондой эле биз журналистиканы жаңы баштап жаткан журналисттерди, практиканттарды окута баштайбыз. Ал акысыз негизде жүргүзүлөт. Мугалимдик кылууга Кыргызстандын алдыңкы медиа эксперттери тартылышат. Каалоочулардын баарына эшигибиз ачык. Но вот, к сожалению, сейчас, когда все Баары интернет айдыңына агылып жаткан заманда телеканалдар 20 жыл мурдагыдай күчкө ээ болушу керек. Ал үчүн анын деңгээлин өстүрүшүбүз зарыл. Мында Евразия сыяктуу медиа долбоорлордун орду чоң. Анткени бүгүн биз сапаттуу муунду гана тарбиялабастан, сынчыл ойду айта алган коомду жаратышыбыз керек. Роль, безусловно.